Саламатсыңар балдар, силер менен көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Анда эмесе биология предмети боюнча телесабагыбызды баштайбыз. Сабакка даяр болсоңор, анда алгач бүгүнкү сабактын темасы менен таанышып алалы. Бүгүнкү сабагыбызда нерв системасынын түзүлүшү менен таанышасыңар. Нерв системасы эң эле ар түрдүү милдеттерди аткаруучу татаал системалардын тобунан туруп, организмди башкарып, аны тартипке салуучу татаал түзүлүштөгү система. Нерв системасынын эң негизги милдеттеринин бири организм менен сырткы чөйрөнү тыгыз байланыштыруу. Ар түрдүү сезүү органдарынын жардамы менен териде, ички органдарда, булчуңдарда жайгашкан сезгич нерв тарчалары аркылуу организмдин ички жана сырткы чөйрөнүн тынымсыз кабарды алып, бөлүктүргүчтөргө жараша ага жооп кайтарат. Нерв системасы организмдин баардык системаларын бириктирип, тартипке салып турат. Татаал түзүлүштөгү жаныбарлардын жогорку нерв иш аракетинин негизги борбордук нерв системасынын жогорку бөлүктөрү иштеп чыккан шарттуу жана шартсыз рефлекстер. Жогорку нерв иши учурунда менин дээрлик көпчүлүк бөлүгү тыгыз байланышта жана өз ара аракеттөө баары чок иштешет. Организмдин тышкы чөйрөгө ыңгайланышы ар кыл шарттуу рефлекстердин пайда болушу жана жоголушу менен жүзөгө ашат. Павлов жогорку нерв иш аракетинин негизги закондорунун бири болгон шарттуу рефлекстерди изилдеп, аларды кайсы мезгилде, кандай түрдө, кандай пайда болорун далилдеген. Шарттуу рефлекстерди жаратуу үчүн борбордук нерв системасында алгач анын эң жогорку өсүү баскычында туруучу ми кыртышындагы нейрондор шарттуу сигналдарды кабыл алуучу сезгич нерв клеткалары менен шартсыз рефлекстин борборунун аралыгындагы убактылуу нерв байланыштары түзүлөт. Адамдын организминдеги бардык системалардын ичинен эң татаалы нерв системасы. Анын негизги кызматы организмдеги тиричилик процесстерин жөнгө салуу болуп саналат. Нерв системасы борбордук жана четки же перифериялык бөлүмдөргө бөлүнөт. Борбордук нерв системасына мээ жана жүлүн кирет. Ал эми четки нерв системасы соматикалык жана вегетативдик бөлүмдөрдөн турат. Вегетативдик өз ичинен симпатикалык жана парасимпатикалык бөлүмдөргө ажырайт. Анда эмесе балдар, ушул маалыматтар боюнча видеого көңүлүңөрдү бурайын. Борбордук нерв системасына көрүп турганыңардай мээ жана ага уланган жүлүндөн турат. Нерв системасы эң эле ар түрдүү милдеттерди аткаруучу системаларды башкарып, аны тартипке салуучу татаал түзүлүштөгү система. Ал эми элестетип көрсөк, башыбыздан бутубуздун учуна чейин жалпы узундугу орто эсеп менен 72 километрге жеткен нерв клеткалары орун алган. Бул 134 телемунараны биринин үстүнө бирин койгонго барабар болот. Борбордук нерв системасынан чыккан нервтер бардык органдардагы нерв түйүндөрү, четки нерв системасын түзөт. Ал ар түрдүү сезүү органдарынын жардамы менен териде, ички органдарда, булчуңдарда жайгашкан сезгич нерв талчалары аркылуу организмдин ички жана сырткы чөйрөсүн тынымсыз байланыштырып турат. Нерв клеткасы, нейрон, нерв системасынын түзүлүш бирдиги. Ал денечеден же сомадан деп койсок болот, жана урчуктардан турат. Нейрондун ар бир бөлүгүнүн өзүнө гана тиешелүү кызматтары бар. Көрүп турганыңардай, соманын же дененин орто жеринен ядро орун алган. Ал эми чет жагынан көп
рибосомалар жана башка органоиддер орун алган. Нейрондордун тиричилигин бек сактоо соманын башкы милдеттеринин бири. Урчуктардын эки түрү бар: аксон жана дендрит. Аксон грек тилинин аксис деген сөзүнөн алынып, ок деген маанини түшүндүрүп турат. Бул нейрондун узун бутакчасы. Узундугу 1,5 метрге чейин жетет. Ал эми аксон ак түстүү миелин чели менен капталган. Аксондун эң башкы милдеттеринин бири нерв импульстарын бөлөк нейрондорго, булчуңдарга жана бездерге жеткирүү болуп саналат. Ал эми дендрит боюнча айта кетсек, дендрит бул гректин дендрон деген сөзүнөн алынып, бизче которгондо дарак деген маанини түшүндүрөт. Бул тармакташкан көп сандагы кыска урчуктар. Нерв клеткалары негизинен борбордук нерв системасында жайгашат. Нерв клеткаларынын бири менен байланышкан, бир клеткадан экинчисине нерв импульстарды өткөргөн жери синапс деп аталат. Синапс бул кыймылдуу абалдагы клеткалардын ортосундагы сигналдарды өзгөртүү жана бири-бирине өткөрүү кызматын аткаруучу атайын байланыштын түрү болуп саналат. Алардын байланышы электр химиялык жол менен жүрөт. Нерв импульсу синапстын учуна жетип, анын тушундагы клеткага түз таасир этет. Ошондой эле ички органдарга же кан тамырларга жакын жерден орун алган нейрондордун тобу нерв түйүндөрүн түзүп турат. Нейрондордун функциялары: сездиргич, кыймылдаткыч жана аралык болуп бөлүнөт. Сездиргич нейрондор бардык органдардан импульстарды жүлүнгө жана мээге өткөрөт. Бул нейрондордун денечилери борбордук нерв системасынан тышкары орун алган. Кыймылдаткыч нейрондор импульстарды жүлүндөн жана мээден булчуңдарга жана ички органдарга өткөрөт. Сездиргич жана кыймылдаткыч нейрондордун ортосундагы байланыш жүлүндө жана мээде орун алган. Аралык нейрондор аркылуу ишке ашырылат. Жүлүн жана мээ бардык органдар менен нервтер аркылуу байланышып турат. Нервтерди нейрондордун урчуктары түзөт. Кыймылдаткыч нейрондордун аксондорунан турган нервтер кыймылдаткыч нервтер деп аталат. Ал эми сездиргич нейрондордун дендриттеринен турган нервтер сездиргич нервтер деп аталат. Көпчүлүк нервтерде аксондорда, дендриттерде бар. Булар аралаш нервтер. Бул нервтер боюнча импульстар эки багытка: борбордук нерв системасына жана андан органдарга барат. Анда эмесе балдар, сабагыбыздын кийинки бөлүгү рефлекс тууралуу болмокчу. Организмге көптөгөн факторлор таасир этип турат. Бул айлана чөйрөнүн факторлору. Мисалга алсак, жарык, температуранын өзгөрүшү, жылуулук, нымдуулук жана башка көптөгөн факторлор. Таасир этүүчү ушул факторлордун бардыгы дүүлүктүргүчтөр деп аталат. Нерв системасынын катышуусу менен дүүлүктүргүчтөргө организмдин жооп кайтаруу процесси рефлекс деп аталат. Биздин организмдеги дүүлүктүргүчтөрдү кабыл алуучу түзүлүштөр рецепторлор. Бул абдан сезгич келет. Алардагы энергия нерв импульстарына айланат. Рефлекстерди ишке ашырууда нерв импульсу өткөн жол рефлекс догосу деп аталат. Бул рефлекс догосу сездиргич клетканы рефлекске катышуучу булчуң же без менен байланыштырып турат. Рефлекс догосу көрүп турганыңардай 5 бөлүктөн турат. Биринчи рецепторлордон, экинчи борборго ташуучу жолдон, үчүнчү борбордон, төртүнчү борбордон ташуучу жолдон жана бешинчи жооп берүүчү органдан турат. Нерв импульстары рецепторлордон борборго ташуучу жол боюнча борбордук нерв системасына тактап айтканда мээге жана жүлүнгө өткөрүлөт.
Бул жолду сездиргич нейрон түзөт. Борбордук нерв системасынан импульстар борбордон ташуучу жол боюнча жооп берүүчү иштөөчү органга алып барат. Рефлекс убагында иштөөчү органдардын рецепторлору да сигналдарды борбордук нерв системасына жиберип, нерв системасынын реакциясы канчалык натыйжалуу экендигин көзөмөлдөйт. Эң жөнөкөй рефлекс догосу сездиргич жана кыймылдаткыч нейрондордон түзүлөт. Көп доголордун курамына кирген сездиргич, бир нече аралык кыймылдаткыч нейрондор кирет. Мындай рефлекс доголору татаал деп аталат. Бир рефлекс догосун түзгөн нейрондор биригип, нерв борборун түзөт. Мына ошентип, нерв системасынын ишинин негизги аракети биз айтып кеткен рефлекс болуп саналат. Рефлекстер жүлүндүн милдетине гана тиешелүү болот деп айтып кетишкен. Кийин Иван Михайлович Сейчанов илимий иштеринин негизинде мээнин иши да рефлекстик мүнөзгө ээ экенин далилдеген. Адамдын организминде рефлекс пайда болуш үчүн даяр рефлекс доголору бар. Тубаса рефлекстердин пайда болушуна эч кандай деле жардамчы шарттардын кереги жок. Тубаса рефлекс аты айтып тургандай эле, адам төрөлгөндө эле кошо пайда болот. Ошондуктан тубаса рефлекстерди шартсыз рефлекстер деп атап коебуз. Эң эле биринчи шартсыз рефлекс бул баарыбыз билгендей эмүү рефлексин айтсак болот. Эгерде жаңы төрөлгөн баланын эгине ар кандай нерселерди тийгизсе, анда бул аракет баланын эмүү рефлексин чакырат. Мындан сырткары коргонуу рефлекси катары кирпик ирмөө, көздү жумуу, айтып кеткенибиздей ысыктан же муздактан колду тартып алуу, жөтөлүү, чүчкүрүү жана башка кыймыл аракеттерди айтсак болот. Иван Петрович Павлов өз убагында кээ бир рефлекстер үчүн даяр рефлекс догосу жоктугун аныктап, көптөгөн тажрыйбалардын натыйжасында шарттуу рефлекстерди ачкан. Бул туунду рефлекстер организмдин ар кандай иштерге үйрөнүшүнүн негизин түзүп, чөйрөгө ыңгайланууга чоң жардам берет. Балдар, өзүңөр билгендей, биз төрөлгөндөн баштап ар кандай иштерге үйрөнүп жасап келебиз. Булар бизде көнүм болуп, башкача айтканда шарттуу рефлекс түрүндө калыптанып келет. Дүүлүктүрүүгө жооп берүү үчүн көптөгөн органдар системасынын аракети рефлекстик өзгөрүүгө дуушар болот. Мисалга алып карай турган болсок, бир булчуңдар жыйрылып, экинчилери жазылганда гана ысык нерседен колубузду тартып алабыз. Бул учурда жүрөктүн иштеши жана дем алуу рефлекс түрүндө өзгөрөт. Мындай айкалышкан рефлекстик аракет борбордук нерв системасында туюнуу жана тормоздолуу процесстеринин өз ара таасири менен шартталган. Нейрондордун туюнуусу рефлекстердин пайда болушуна жана күчөшүнө алып келет. Нейрондордун тормоздолушу рефлекстерди начарлатат же толук токтотот. Анда эмесе балдар, сабагыбыздын кийинки бөлүгү борбордук нерв системасына кирген жүлүн тууралуу болмокчу. Жүлүн сүйрүмеден башталган цилиндр формасындагы узун ак чипчеге окшош бөлүгү. Ал омуртка тутумунун каналында жайгашкан. Анын диаметри 1 см. Ал эми чоң кишиде болжол менен жүлүндүн узундугу 45-50 сантиметрге жетет. Жүлүндөн алдыңкы жана арткы тамырчалар менен башталган 31 жуп аралаш жүлүн нервтери чыгат. Салмагы 34-38 граммга жакын. Жүлүн 3 чел менен капталган. Сыртынан катуу, желесимал жана кан тамырлуу 3 чел менен капталган. Кан тамырлуу чел менен желесимал челдин ортосунда көңдөйчө орун алган. Анын ичи жүлүн суюктугу менен толуп турат. Катуу чел омуртканын сөөгүнө бекем жабышкан. Коргоо кызматын аткаруучу сырткы чел. Ал эми кан тамырлуу чел болсо жүлүндүн тканинин үстүнөн орун алып,
азыктандыруучу функциясына ээ. Бул экөөнүн ортосунда желесимал чел жайгашкан. Жүлүндүн алдыңкы жана арткы бетинде узундан кеткен эки терең кубул бар. Булар жүлүндү оң жана сол бөлүмгө бөлүп турат. Жүлүндүн орто жери боз заттан, анын айланасы ак заттан турат. Боз затта нерв клеткаларынын денеси, ал эми ак затта нейрондордун узун урчугу орун алган. Жүлүндүн боз затынын алдыңкы бөлүгүндө кыймылдаткыч нейрондор бар. Жүлүндүн сүрөттөлүшүн көрүп турасыңар. Биз жогоруда токтолуп кеткендей, жүлүн 3 чел менен капталган. Катуу чел, желесимал чел жана кан тамырлуу чел. Моюнда жана белдин тушунда жүлүн жооноет. Бул жоон жерлерде нерв клеткалары көбүрөөк топтолгон жана ушул жерлерден колго жана бутка нерв талчалары кетет. Жүлүндүн функцияларына кайрыла кетсек, жүлүндүн моюн жана көкүрөк бөлүгүнөн нерв талчалары колдун булчуңдарына, көкүрөк көңдөйүндөгү органдарга барат. Ал эми көкүрөк бөлүгүнүн орто жеринен жана белдеги нерв талчалары дененин булчуңдарына жана курсак көңдөйүндөгү органдарга барат. Ал эми белдин төмөн жагындагы жана жүлүндүн куймулчак бөлүгүнөн нерв талчалары буттун булчуңдарына жана курсак көңдөйүнүн төмөн жагындагы органдарга барып, алардын ишин жөнгө салып турат. Жүлүн негизинен рефлекстик жана өткөргүч функцияларды аткарат. Жүлүндүн рефлекстик функциясы организмди жөнөкөй рефлекс жана кээ бир татаал рефлекстер менен камсыз кылат. Мисалга ала турган болсок, колду, ошондой эле бутту чоюу жана бүгүү, тартып алуу, тизе рефлекстерин айтсак болот. Бул функция боз затка мүнөздүү. Жүлүндүн ак заты боюнча импульстар мээге териден, булчуңдардан жана ички органдардан, ал эми мээден жүлүндөгү кыймылдаткыч нейрондорго келип турат. Бул процесс жүлүндүн өткөргүч функциясы деп аталат. Жүлүн эң эле жөнөкөй кыймыл рефлексти да өзү жөнгө салат. Мисалга алсак, тизе рефлекси. Татаал рефлекстерден, кыймылдардан баштап, эмгекке кеткен аракеттердин бардыгы мээнин көзөмөлү аркылуу жүлүндүн катышуусу менен камсыз болот. Балдар, бүгүнкү сабактан биз нерв системасынын түзүлүшү, нейрондордун бөлүкчөлөрү, рефлекс догосунун түзүлүшү жана түрлөрү жана ошондой эле жүлүндүн түзүлүшү боюнча билимдерге ээ болдук. Анда эмесе балдар, өтүлгөн тема боюнча терминдерге токтолуп кетели. Рецептор — бул организмдеги дүүлүктүргүчтөрдү кабыл алуучу түзүлүштөр. Рефлекс догосу — рефлексти ишке ашырууда нерв импульсу өткөн жол. Ал эми синапс болсо нерв клеткаларынын бири-бири менен байланышкан, бир клеткадан экинчисине нерв импульстарды өткөргөн жери. Анда эмесе балдар, суроолорго көңүл буралы. Нейрондор кандай бөлүкчөлөрдөн турат? Жообу нейрон денечеден же соомадан жана урчуктардан турат. Кийинки суроого кайрылып кетсек, нейрондор аткарган функциясы боюнча кандай болуп бөлүнөт? Жообу нейрон аткарган функциясы боюнча сездиргич, кыймылдаткыч жана аралык болуп бөлүнөт. Ушуну менен балдар, сабагыбыздын аягына келип жеттик. Кийинки сабактан жолугушканча саламатта калгыла.